Кыргыз ели бүгүн көчөгү Норвегияда бүт дүйнөнүн баарын карабайсызбы? Алтын медаль алып атат, күмүш алып атат, коло алып атат. Мунун баарын рахмат деп коюш керек. Мен айтат элем, кыргыз элин ушу менен куттуктайм, ошондой эле үчөө тең нарындыктар экен. Ошо нардын этин жеп атып, ушу республикада дүйнөдө өсүн көргөздү. Анан эми ошол эле мезгилде дагы айткым келет, бүгүнкү күндө карап көрсөң мына көмүр жок деп атат. Алдагы депутаттардын баары айтып атат, да чынын айтканда көмүр аз, бирок кара кечеде көмүр көп. Өкмөттү ошондой эле башкаларды мобилизовать этип туруп, бияка машиналар менен тартыш керек. Жылыган билет күн баркын дейт, жыттаган билет гүл баркын деп, көмүр касканы мен баркын жакшы билем. Кээрлери бар, эл бусарлар бар, ошолор тескери жасагандарын да билем. Анын атын айтпай эле коеюн, эми өзүңөр билесиңер. Анан эми быйыл суук болот, андай абдан кыйынчылык болот деп атат, туура даярданып алыш керек. Элдин оозунда элек жок дейт. Бул чындыкты айтып атышат, чын эле суук болуп, мына Европада кандай газды Россия алып бүт аларды дүйнө жүзүнүн баарын жүгүнтүп атат. Ошол эле мезгилдерде бизге дагы мынабу Душанбеден, Түркмениядан сүйлөшкөн эмелердин баардыгын түздөп, эмтен караш керек азырчы. Жолдош өкүл Алмаз, ушулардын баарын карап, милдеттенип элдерди караш керек. Ошол эле мезгилдерде могу шаардын транспорттары абдан начар болуп атат. Могу шаардын сырт жагынан келген, кеткендердин баары ичтериндеги көбүрөөк салып, азыраак салып, элдерди кыйнап атат да кичинечи. Мен кыдырып барып, акыркы остановкалардын баарын көрдүм. Ак өргө, Ак Ордо деген ала тоолорду барып карап, сурап көрдүм. Ошолорго көңүл бөлсөңөр, анан эми силерге чоң рахмат. Ушул айткандын баарын жазып алып туруп берип коюңуз. Рахмат.